Саламатсыңар менин кичинекей досторум. Мен силер менен сыймыктанам. Анткен силер мыкты балдарсыңар, жакшы окуйсуңар. Ой азамат досторум, анда силерге жомогумду айтып берейин. Бүгүн силерге кирпинин куулугу деген жомокту айтып беремин. Кирпини билесиңерби? Ооба, ооба. Дал ошол кирпи. Ал кандай куулук кылды экен? Анын бардыгын жомокту уксаңар, тишинесиңер. Менин таргылмышыгымдагы бүгүн жомогугам деп атат. Таргыл мага тоскоол болбо. Тынч отурук. Анда жомокту баштайбыз. Илгери-илгери күндөрдүн биринде кирпи менен чө жолдо кетип бара жатышып, дос болуп калышат. Анткени жалгыз болуп узак жол жүргөндө ташап кетет эмеспи? Эрмектешкенге бирөө болгон, экөө үчүн абдан жакшы болгондуктан кирпи чөө менен дос болгонуна аябай сүйүндү. Чын-чынына келгенде чөө деле кубанышта болчу. Бирок эмнегедир чөө өзүн кирпиден жогору сезип, ашыкча мактана берди. Ал кирпиге карап: «Эй, кирпи дос! Мен аябай акылдуумун. Кокустан башыма бир жамандык келсе, андан кутулуу үчүн жүздөгөн, керек болсо миңдеген айла амалым бар. Хо, сенин канча амалың бар?» деп сурады. Кирпи бул сөзгө анча деле маани берген жок. Анткени анын акылдуу жана бир топ айла малдары боло тургандай көп кайгысы деле жок эле. Кыскасы чөө өзү менен өзү сүйлөшүп жаткандай болду. Күн аябай ысып чыккандыктан көлөкө издеп экөө аябай убара болушту. Жакын арада шылдырап аккан суу болсочу деп эңсешип, бирок эч жерден сууну жолуктура алышпады. Жүрө беришти, жүрө беришти. Акыры алыстан бир чоң даракты көрүштү. Күндүн ысыгында кирпи менен чөө тамактары кургап, аябай суусагандыктан сүйүнүшүп чуркап жөнөштү. Келсе эле чын эле ал жерде кудук бар экен. Ал аябай терең болгондуктан ал жактан сууну алып ичүү такыр мүмкүн эмес болчу. Акыры тегеректен издеп жүрүшүп, чирип калган аркан таап, аны дарака байлап, кудуктун ичине жылмышып түшүштү. Алар түшкөндө чирип калган жип үзүлүп калды. Суусап келгендиктен деле аны ойлонушпастан муукумдары канганча суудан аябай ичишти. Анан кудуктун муздак суусуна жуунушуп бир топко чейин чаардап жатышты. Андан кийин кирпи чөөгө кайрылып мындай деди: «Эй, сен ийилсең үстүңө чыгып кудуктан чыгайын», деди. Чөө эч нерсени ойлонбостон кирпинин айткандарын аткарды. Кудуктан чыккандан кийин кирпи чөөгө: «Эми кудуктан чыгууга сенин жүздөгөн амалың бар эмеспи? Ошол амалдарыңдын бирин пайдаланып, оңой эле чыгып кетесиң да», деп жолуна түштү. Чөө жалдырады, кыйкырды, бакырды, жардам сурады, бирок кирпи кайрылып келбей кетип калды. Кирпи ага баары бир жардам бере алмак эмес, балким ошондуктан ал чын эле кетип калганы туура болгондур. Жолдо кирпиден башка жүздөгөн айбанаттар ары бери каттап тургандыктан сөзсүз суу ичкени кудукка кайрылып чөөнү көрүп чыгарып алышар деп ойлоп койду. Чөө болсо кирпиге бекер эле мактаныпмын деп аябай өкүнүп бармагын тиштеди. Кирпи сыяктуу арамзаланып шылдың кылган бирөө менен мелдешүү чөө үчүн кыйынга эле турду. Андан сырткары бул окуя чөөнүн көп нерсени түшүнүүсүнө түрткү болду. Демек эч качан башка бирөөнү өзүңдөн төмөн сезип, ал эми өзүн башка бирөөдөн
жогору койбоо керек экендигин түшүндү. А кирпи болсо, чөйдөн башка дагы көптөгөн жан-жаныбарлар менен жолугуп, достошуп, жыргап куунап жашап калган экен. Мына достор, жомок жактыбы? Мага абдан жакты. Анткени кээде ашкере мактанып, өзүңдү бийик сезсең, сөзсүз анын азабын тартасың. Мына чөө дагы мактана калам деп кудукта калыптыр. А кирпи болсо азыр кайсы бир жерде көп достору менен ынтымактуу жашап жүрөт дейт. Эгер силер кирпини көрүп калсаңар бизден Таргыл экөөбүздөн ысык салам айткыла. Достор, кой, уктайлы. Мен жомогум абдан көп, мунун баарын окуп берсем анда силер такыр уктабай каласыңар. Ошондуктан бүгүнкү жомогумду аяктай турайын, а силерге бейпилдүн каалайм. Жомок китебим, мен жана Таргыл мышыгыбыз силер менен коштошобуз. Жакшы тургула, достор.